Kış mezgili, mamıkтай жумушак карга оронгон жаратылыш жазга чейин уйкуда жаткандай. Анткени менен биздин айылда, биздин үйдө жашоо өз нугунда өтүп жатат. Ушундай учурда мен үй бүлөлүк альбомду ачып, кубанычтуу күндөрдү эскерем. Бул менин уулум Азамат. А бул келиним Гүлипа. Үй бүлөбүздүн сыймыгы неберем Зарина. А бул менин сүйүктүү эки тентек неберелерим Нурдин менен Самат. Баса бүгүн неберелеримдин бирин тайнесиникине жөнөтөбүз. Чоң ата, жүрүңүз. Баратам. Мен барайын. Кантпес автобуска кечигип калабыз. Самат, жакшы барып кел. Сен келчи саанабыз го. Ата, мен бир жума деле келем да. Мен баары сени сагынам да. Мен де сени сагынам. Сен жок, мен да өзүмдү жалгыз сезем го эме. Жакшы барып келе кой эме. Мен де карайынчы. Сенин сабагың бар да. Болду кыла эме. Элдер күтүп калышты. Бериңиз. Сумканы. Жакшы жүрүңүз. Самат, жакшы бар балам. Жакшы бара кой эме. Баягы жерден күтүп алышты. Шайныңа салам айт сизден. Макул жеткирип коем. Мейли жолчуда болсун. Мейли балам. Не oldu? Мен чоң апамдыкына жибербей койбоду. А мен баргым келет болчу. Неге? Мектепте. Эч нерсе эмес. Ушул жазгы каникулда барып келесиң. Апам да ушинтип айтып атпайбы? Саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Отургула. Бүгүн биздин сабак ачык сабак. Чындык деген аталышта өткөрөлү, Чын айтуу деген эмне экенин баарыбыз эле билсек керек, Чынчыл болуу бул адамдагы эң негизги сапат. Башкалардын алдында гана эмес, өзүңдүн алдыңда да чынчыл болуу өтө маанилүү. Чынчыл болуу бул өзүңдүн катачылыгыңды сезип, башкалар менен талашып тартышпоо. Чынчылдык бул адамды аябай көзөмөлдөп турган абийир. Чынчыл адам деген ким? Чынчыл жана адептүү адам бул абийирге тарбияланган адам. Чынчыл адам деген эч качан эч кимди керектүү жерде сатып кетпеген адам. Биз эгер дайыма чындыкты айтып жүрсөк, анда бизди чынчыл адам деп айтышат. Бирок биз дайыма эле чындыкты айта албайбыз. Айрыкча катачылык кетирип алганда, туура эмес иш кылып алганда чындыкты айта албай калабыз. Балдар, мен силерге бул боюнча жөн эле айтып отурганым жок. Бүгүн менин столумдун үстүнөн ачкыч курчагыч жоголуп кетти. Акырын кыла.
Өзүңөр билгендей эле бул ачкыч курчагыч мага өтө маанилүү. Бирок мен эч ким мурдагысы келбегенин түшүнүп атам. Мен силерди 1-класстан бери жакшы билем. Силер чынчыл балдарсыңар. Менимче силердин араңарда бирөө бир аз убакытка ойноп турайын деп алса керек. Мен силердин сумкаңарды текшерип, аңтарып, карабайм. Анткени ким алса дагы, ал кайра сабак бүтүкчөктү мага кайтарып берет деп ишенем. Чынчыл болуу бул аябагандай чоң жоопкерчилик. Себеби бул сага ишеним көрсөтүп атат. А мен силерге баарыңарга ишенем. Ошондуктан менин ишенимди актайсыңар го деп ойлойм. Нурдин, Айнур эжекебиз ачкыч курчагычын аябай жакшы көрчү эле. Анткени ал ачкыч курчагычты ага алгачкы окуучулар беле кылышкан да. Эй, мен байкемдин мектебиндечи калем жоголгондо мугалими окуучуларды ата-энеңерди чакыртам деп баарын урушкан. Айнур эже бизди урушкан жокко? Ким ачкыч курчагычты алса, ошол ордуна кайтарып бериш керек. Эжебиз бизге аябай ишенбедиби? Жүргүлө анда ишке кеттик. Ким алса да ордуна койсун. Ана ким артта калса ошо малай. Кеттик. Жүргүлө анда кеттик. Саламаттарыңыз, Айнура Асановна. Силер дагы деле үйгө кете элексиңерби? Биз бир аз топ ойноп, анан үйгө барабыз. Кечке калбагыла макулбу? Ата-энеңер сарсана болот. Макул. Саламатта калгыла. Саламаттарыңыз. Ачкыч курчагычты эсине кайтарып берген жакшы болду, Эми бул тууралуу үй бүлөмө айтып берем. Азыр эмес, бир дагы ойноп алалы. Мейли. Ким алдыга? Саламатсызбы? Саламатчылык. Кандайсыз? Сабактар бүтүп калдыбы? Нурдун дагы эле келелек. Сарсана болбоңуз. Алар топ ойноп жүрүшөт. Бир аздан келип калышат болуш керек. Жакшы. Саламатта калыңыз. Макул, жакшы. Эки, үч. Эй, балам. Эмне болду, жакшы элеби? Жакшы эле. Токточу. Эмне болду, окууларың жакшыбы? Жакшы эле. Мен эле чарчап калдым. Мейли. Апаң келгенде чогуу чай içебиз, макулбу?
Балдар келиштиби? Ооба. Колуңду жуу, тамак ичели. Макул, азыр барам. Анан деле каласың. Анекдот бар эле. Зав складты соттошуп атыптыр да. Анан келип, букасы чоң бука турат дейт маңдайында. Анан чыгып кетейин деп ары басса, бука да алдынан карайт имиш. Бери басса, бука да алдынан келатат дейт. Айла кеткенде анан балтан ала калып, башын жара чапкан экен. Болуптур. Силер чай иче бергиле, шашпай эми. Мен да бир аздан чыгам, азыр чай ичип алып. Мен эшикте жумуштарды карап келейинчи. Мына дагы ысык чай демдеп келдим. Чайдан ичели, э? Апа, жардам берейинби? Жок, иче кой сен. Чайга куйчу. Аябай ушуп кеттим. Тиги мен бир нерсе айтайын дебедим беле. Апа, мен да бир нерсе айтайын деген болчумун да. Нуржин, чоңдор сүйлөшүп атканда кийлишпе дебедим беле. Ой, тиги Алина менен Кубаттын үйүнүн терезесин бирөөлөр талкалап кетиптир. Ким кылганын таппай жүрүшүптүр. Кайсы жердеги? Тиги көк дүкөнчү. Балдар топтошуп алып топ ойнойт го. Ооба. Нуржин, кана айтчы, эмне айтайын дедиң эле? Эч нерсе, анан айтам. Эмне болду, сабакты эмне аласың? Бүттүңбү? Дагы 2 сабакка даярданышым керек. Сарсана болбоңуз. Алар топ ойноп жүрүшөт. Балам. Балам. Эмне болду, жакшы элеби? Жакшы эле. Ой, тиги Алина менен Кубаттын үйүнүн терезесин бирөөлөр талкалап кетиптир. Демек, ал өзү мойнун алса урушпайм. Нурден, бүгүн эмне болгонуңду билем. Сен терезени талкалаганыңды билем. Ата, мен талкалаган жокмун. Нурден балам, сен билесиң, калп айткан жаман болот. Жөн эле моюн калып кой. Ансыз деле сен экениңди билем. Бери кара. А сен билесиң бул кылмыш экенин. Мен сен эмне милицияга алып барайынбы? Балким милицияга барганда жооп берерсиң. Жөн эле моюнуң алып койгон. Жакшы айтып жатканда макулбу? Жок. Качан моюнуң албайчы ушул жерде отурасың, түшүндүңбү? Түшүндүңбү? Жок. Нурден, жүрүм турумуңду оңдойсуң беми? Сен баардыгын мойнуңа алып күнөөңдү сезмейинче, мен сени жөн койбойм. Мага дагы бир жолу мен эмесмин дебегин. Акыркы жолу сурап атам. Терезени сен сындырдыңбы? Акыркы жолу сурап атам. Терезени сен сындырдыңбы? Я! Терезени сен сындырдыңбы? Айтпайсыңбы? Ооба ата. Мен сындырдым. Мурда эле ушинтпейт белең. Эгерде башында эле ушинтип мойнуңа алсаң, мындай болмок эмес. Азыр болсо сен жазаландың. Бөлмөдөн мен рухсат бермейчи чыкпайсың.
Düşündün mü? Ay Azamat. Ay Azamat. Ay Qandayсың? uçurashib qo'ysang bo'lib beri qarab. Qandayсың, жақсы? Yaxshi. Emne seni taң atmay kulib qar guredib chiqardi. Ay, de kulib o'zi qayoqda? Үйде тамақ жасап жатады. Ay Azamat. Nurdinning ko'rinbaydi qo'y ya. Нұрдин де үйде. Ne oldu ağa? Жазалап қойдым. Men de erkinde жазалабадым bu. Al bötönçe tentek bolup ketpedi be. Hay elestet, tet жақта ойнап жүрүп, бирөөнүн терезесин, hay топ менен сындырып салыптыр. Анан ал келбеди акчасын сурап. Эми аны төлөш керек. Дагы бир жолу топ менен ойногонуңду көрсөм, бутуңду сындырам дебедим бе. Эркинин терезе сындырганын кайдан билдиң? Жыялымны өз мойнуна алдыбы? Hay өз айтмак беле. Тет жақта кубат көрүптүр да. Эркин, Мурат, Нурдин. Hay ишигил ошол жакта бир топ балдар ойноп жүргөндө өтпөйбү? Кечирип койчу. Мен үйгө барышым керек. Ay Azamat, ay Azamat. Ay Nurdin'de жазылап аз кылып турсуң. Hay ошол. Эркинди ойнойлук деп азгырганdır. Балам. Менин айткандарымды унут. Чынында эмне болду эле, ошону айтып берчи мага. Эгер күнөөлүү эмес болсоң, эмнеге күнөөңдү мойнуңа алдың? Сен өзүң айтпадыңбы терезени талкаладым деп? Ата, сиз менин уккуңуз келсе, мен ошону айттым. Сиз мени өзүңүз эле жазалап койдуңуз. Чынында мындай болду. Балам. Кечирип койчу мени. Мен күнөөлүмүн.
Мен сага ишенбей тура эмес кылыптырмын. Сен мен чынчыл баламсың. Мындан кийин мен сага толугу менен ишенип жүрөм. Мындан кийин бир нерсе кыларда мен сени угам деп убада берем. Азыр болсо сен мага убада бер. Кандай убада? Балам, эгер күнөөлүү эмес болсоң, эч качан күнөөңдү мойнуңа албай жүргүн. Макулбу? Эч качан. Өзүңдүн чындыгыңды тастыктаганга аракет кыл. Макулбу, балам? Бери карачы. Макулбу? Убада бересиңби? Ооба. Кечирип койчу. Назира жеңе? Кел, тынччылыкпы? Саламатсызбы? Салмаспы? Гүл апа, силердикине түнүп кетсем болобу? Келиңиз. Мейли.